Вот эти ребята, которые квартиру дело при себе завели, смотрите. Хозяин замминистра, Джумабаев начальник следствия. Правильно. Потом, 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 потом. Позор! Позор! Мынакей, өзүңүзгө жакшы белгилүү болгондой, мурдагы президенттин иниси Сооронбай Жээнбековдун Асылбек Жээнбеков деген болгон. Анын чөнтөктөш, табакташ досу Төрөбай Зулпукаров. Бул экөөнү иш козголуп, 2 ай түрмөдө отуруп чыгышты. Мына ушул убакка чейин эч кандай жыйынтык жок. Же булар камалганы, камалабы, же бир өкмөткө жеген акчасын төгөбү, ушул маселени бир элге айтып койбойбузбу? Же жанагы кар жаады, из басылды болуп, биздин чоңдор менен куда сөөк болгондон кийин унутулуп калабы? Ушул жактарын бир карап койбойлукпу, Алмаз Акунжанович?